Баарыңыздарга жагымдуу күн, достор! Бүгүн биз силер менен түрк тилинде таанышууда эң көп колдонгон, эң керектүү болгон фразаларды, суроолорду жана аларга кантип туура жооп бериш керектигин үйрөнөбүз. Таанышууда түрк тилинде эң алгач эле баардык тилде эле саламдашуу менен баштайбыз жана бул жакта дагы "Мерхаба" деп саламдашабыз. "Мерхаба" – салам, саламатсызбы деген маанилерди билдирет. Андан кийин силерден сурашы мүмкүн: "Сенин адың не? Сенин адың не?" "Сенин адың не" деген сенин атың ким деген суроо жана биз буга "Беним адым" деп туруп өзүбүздү айтабыз. Мисалы, менин атым Марлен. Беним адым Марлен, беним адым Айчүрөк, беним адым Нурсултан деп өзүбүздүн атыбызды айтабыз. "Сенин адың не?" Беним адым Марлен. Экинчи көп берилген суроо: "Кач яшындасың?" "Кач яшындасың" деген бул канча жаштасың дегенди билдирет. Биз өзүбүздүн бул жакта жашыбызды айтабыз. Мисалы, Бен 20 яшындайым, бен 20 яшындайым, бен 30 яшындайым деп айтабыз. Бул жакта окончанияларга маани беребиз, көбү ушул жактан адашат. Мисалы, "беним" дегенди "бенин" деп н менен бүтүрүп алат. Андай эмес. Кыргыз тилинде "менин" деп н менен бүтсө деле, түрк тилинде "беним" м менен бүтөт. Беним адым, бен яшындайым, яшындамын дегендер дагы көп, ал туура эмес. Яшындайым. Үчүнчү эң көп берилген суроо: "Нерелисиң?" "Нерелисиң" деген бул каяктан болосуң, каяктыксың деген суроо. Эгерде силер чет өлкөдө болсоңор, өзүңөрдүн өлкөңөрдү айтасыңар. Кыргызстанлыйым, кыргызстанлыйым. Лыйым, лийим деген мүчөлөрдү улаганды мен мурунку сабактарыбызда көрсөткөм, ошол жактан таап окусаңар болот, үйрөнсөңөр болот. Эгерде Кыргызстандын ичинде болсоңор, мисалы, кайсы областтан болосуң дегендей мааниде "Нерелисиң?" деп сураса, анда биз буга, мисалы, Жалал-Абадлыйым, Нарынлыйым, Ошлуюм, Баткенлийим деп лыйым, лийим мүчөлөрүн улап жооп беребиз. Же болбосо Кыргызстанда яшыйорум, Нарында яшыйорум, Түркияде яшыйорум деп жооп бере берсеңер болот. Төртүнчү эң көп берилген суроо: "Сенин хоббиң не?" Сенин хоббиң не? Беним хоббим. Бул жакта да карасаңар, беним, бенин эмес, беним. Беним хоббим эмне болушу мүмкүн? Мисалы, китап окумак, китап окумак. Беним хоббим китап окумак. Мынакей, достор, таанышууда ушул төрт фраза эң көп колдонулат, ушул төрт суроо эң көп суралат жана буларга биз кантип туура жооп берсек болот, бул жакта мисалдар менен көрсөтүп бердим. Этиштер боюнча, тамгалардын туура окулушу боюнча, негизи эле түрк тилиндеги баардык грамматикалык сабактарды биздин каналдан тапсаңар болот. Биздин каналга катталууну унутпаңыздар. Көрүшкөнчө!